Кыргызстанда 2023 жылы курч вирустук гепатит менен ооругандардын саны 2,19 эсеге өскөн. Бул тууралуу мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл департаменти маалымдап айтат. Белгилей кетсек, 2022 жылы 3,119 учур катталган болсо, 2023 жылы бул көрсөткүч 9,234 жеткен. Бүгүн биз дал ушул вирустук гепатит жөнүндө сөз кылабыз. Саламатсыздарбы? Бүгүн бизде конокто врач, гастроэнтеролог, терапевт, эндокринолог Камилова Фируза. Саламатсызбы? Саламатчылык. Биздин студияга кош келипсиз. Сөздүн башында эле ушул гепатит деген эмне? Гепатит деген оору кандай оору? Ушул жөнүндө кыска айтып берсең. Гепатит деген оору элдин аталышы менен сарык оорусу деп коебуз или болезнь Боткина деп коюлат. Бул боордун ошо сезгенүүсү болуп эсептелет. Боордун эки түрлүү сезгенүүсү болот. Курч острый деп коебуз, анан хронический оору деп аталат да. Ошо боордун клеткаларын жабыр тартышы болуп эсептелет да. Ошо жерде боор өзүнүн кызматтарын аткара албайт. Биздин организмде эң керектүү боор болуп эсептелет. Ал бизде 500 ашык иштери аткара алат да. Боордун аркалуу биздин кан тазаланат, боор аркалуу бизде гормондор, витаминдер актив түштү болот. Боор аркалуу бизде өт суюгу чыгат, тамактын аш болушуна жардам берет да. Боор организмге тамак ашы зыян түшкөн заттарды боор зыяндуугун азайтырып бизге өт аркалуу, зан аркалуу чыгарып берет да. Анын бизге организм үчүн кызматы өтө чоң. Ушул гепатитти вирустук деп коет. Эмне үчүн вирустук? Анын бир себептери да бар да, туурабы? Боордун кыйналганда ошо изилдөөчүлөр изилдегенде ар кандай вирустар атака кылганда боор сезгенип калат экен да. Ошон үчүн алардын тапкан адам аттары коюлган экен да, гепатит А деп коет экен да. Гепатит А, анан гепатит Б, гепатит С. Бул бири бири менен айырмаланат, кандай жолдору менен жуккан менен айырмаланат экен да бул вирустар. Жугуу жолдорун бизге айтып кетсең, телекөрүүчүлөргө баарыбызга кызыктуу болсо керек. Вирус гепатит А көбүнчө ошо кир кол аркылуу жугат да. Баягы кир колу менен тамак аш жегенде, кир колу менен мөмө жемиш жегенде, кир сууну ичкенде или оорулуу өзү билбей гепатит А болуп ошо колдору менен тамак аштарды кармаганда, идиш аркылуу кармаганда башка оорубаган адам ошо нерсени эле кармаганда жугуп калышы мүмкүн. Бизде медицина тилинде айтканда бул оору фекально оральный кол өтө путь менен жугат деп коебуз. Бул ошо эң көп себеп өтө кир кол. Потому что колдо бизде көзгө көрүнбөгөн микробтор бар, вирустар бар, ошолор аркылуу ошо гепатит А жугуп калышы мүмкүн. Көбүнчө ошо кир кол менен алып туруп кайгыбызга салган ошол ооз каңдай аркылуу жуга берет экен да. Ооба. Кийинки түрлөрү аз гепатит А жөнүндө айттык. Гепатит Б. Гепатит Б бизде көбүнчө кан аркылуу жугат да. Парентеральный путь деп коет орус тилинде. Кан аркылуу, анан инструменттер аркылуу жугат, анан жыныстык жол менен жугат. Көбүнчө баягы жыныстык инфекциялар менен чогуу, например, ВИЧ инфекция менен чогуу кетиши мүмкүн вирусный гепатит. Анан баягындай венерикалык оорулар менен дагы чогуу кетиши мүмкүн да бул вирус. Бул жыныстык жол. Анан энеден балага төрөт учурунда эне билбесе ошо балага жугуп калышы мүмкүн. Ошону билиш үчүн мисалы үчүн кандайдыр бир эмелери, белгилерине атап кетсек болобу? Кантип билип алсак болот? Биринчи биздин бейтаптарда гепатит Ага чалдыккан бул көбүнчө балдар ошо детский сад, дошкольный периодтагы балдарыбыз туура келет. Ана школьный периодтагы балдарыбыз туура келет, но чоңдордун арасында өтө аз кездешет бул гепатит А оорусу, потому что бала чоңойгон сары уже өзүнө кам көрүп, личный гигиенасын сактап, бар жокту тазалыкты сактайт да. А кичинекей мезгилде биздин балдарыбыз көзөмөлдөш өтө кыйын болот, ата энеси иште болот, бала кир колу менен крантагы сууну ичип алышы мүмкүн. Туалеттен чыгып колун жубай мөмө жемиш жеп калышы мүмкүн. Ошондо көзөмөл жакшы болбогону биздин балдарыбыз гепатит Ага көбүрөөк чалдыгат. Мен айтам элдерге бул ошо кол кирден жуккан оору деп эсептесек болот да. Или биздин балдар жай мезгилде ошо арыктан кир суу ичкенден дагы көп болот.
Демек, гигиенаны сакташ керек. Да, гепатит Б бизде көп, наркомандарда да көп кездешет, потому что бир ийне менен 2-3 адам сайганда ийне аркылуу жугат. Или инструменттерибиз жакшы стерилизация болбой, или ошол эле инструмент иштетип башка адамга дагы ошол эле инструмент стерилизация кылбай иштеткенде дагы гепатит Б'нин жугуп калган учурлары өтө көп кездешет. Башында гепатит А айтып кеткен, аны ал өтө курч өтөт. Баш салышында белгилери жаш балдарыбызда көбүрөөк болот, ысытма көтөрүлөт. 38-38 гриппоподобный состояние деп коебуз. Алы куруп, шалпайып, тамакка табити жок болуп, анан уже 3-4 күндөрү эмнеге сарык деп коебуз, уже көзүнүн ак кечел каптары саргая баштайт. Биринчи көз саргайт. Да, көзү саргаят, анан тилдеринин таңдайлары саргаят. Бала ичим ооруп атат дейт, ичи көбөйт баланын. Көңлү айнып, кээбир балдарыбыз кусушу мүмкүн. Анан апалары если жакшы көңүл бурса, баланын заарасы, чоң заарасы агара баштайт. А сидиктери кызара баштайт. Ошо белгилериден билсек болот да, атенеге бир мындай белги десек болот да. Если балаңыз тумолонуп, анан тамакка табити жок болсо, кичине басканда чарчап, кечкеч эле жатып алса, бул баланы сөзсүз гепатитке текшериш керек. Биринчиден адиске карылыш керек. Бул адисибиз это инфекционист врачка же ГСВ врачтарына барып, сөзсүз печёночный тест деген анализ болот. Бул боордун сапатын билдирет. Азыркы акыбалда кандай иштеп атат. Анан экинчиден УЗИ изилдөөлөрүнөн өтүп, анан вирустук гепатиттерге тапшырып, баланы ошо врач-инфекционистке көрсөтүш керек. Бул белгилер балдарда гана болобу же чоңдордо да ушундай эле белгилер болот? Если чоң адамдарыбыз биз дагы мындай оор иштешип, например, шахтада колуну жакшы жуубай мезгилде, анан бир туура эмес жайларда тамактаны, бир тарелкалары же кир болуп, же мөмө жемиш жакшы жуубаганда дагы биздин чоң адамдарда дагы гепатит А болуп калышы мүмкүн. Андай учурлар дагы бар. Ошондой эле белгилери болот. Вот кан аркылуу деп калмаңыз, ушул БЦ-ны. Акыркы маалыматтарга, башкаларга таянып туруп, бир нерсени айтса болот. Некая врачебная ошибка, орусча айткандай. Кайсыдыр бир мезгилде уже колдонулган ийнени же башканы сайып койгон учур болгон экен да. Азыр бизде мурда многоразовый шприцтер иштетилген, азыркы убактыбызда только одноразовый иштетилет. Бир адамга жасалды, ал ыргытылат уже. Ошондо биз көрүүчүлөргө айта алабыз да, кандай гана болбосун силердин көзүңөрчө. Да, бетаптар көзүнчө ачылат. Бетаптар көзүнчө баягы өзүнүн урналары бар. Отходтор деп коет, особо опасный отходтор, ыргытылат алар. Анан умо системасы менен алып кетилет. Баарына одноразовый шприцтер колдонулат. Эмне тоже. Азыр коопсуздук жакшы каралган. Анан если бизде наркомандарыбыз бар болсо, алар учетта турган болсо, аларга дагы баарына одноразовый шприцтер таркатылат. Бекер мамлекет жактан. Биз ар кандай уюмдар бар, алар жардам берип, алар камсыз кылып турат. Ошо бесплатно презервативдер берилет, бесплатно шприцтер берилет, чтобы алар бир ийне менен 2-3 адам сайбаш үчүн. Алдын ала максатында берилет тоже. Ушул нерсени сиздердин клиникаңыздан алса болобу же башка клиникалардан алса болот? Кайсы клиниканы алса болот ушундай эмелерди аксыз? Алардын бизде спеццентрибиз бар, это отдел, ошо именно көзөмөлдөп турат. Алардын барып анонимно сүйлөшүп, ал жактар менен алса болот ошол жакта. Ошол жактан алса болот. Дагы ушуга эле улай суроо. Учурдагы көпчүлүк стоматологияга, сулуулук салондоруна да барыштан коркуп калышкан да. Вот ошондой мезгилде дагы аларга деле бир сунуш берип бир нерсе айтсак болобу? Ошол гепатитти жаап коюш. Эгер ачкан адамдын жетекчиси аябай жакшы болсо, алар ошо приказдар менен, азыр бизде 663 приказ менен иштешсе, ошо ал жакта жазылган ошо инфекционный контроль, ал приказда ошо адам баласына зыян келтирбеш максатында бүт бар жок обработка, стерилизация, дезинфекция деген жерлери бар да. Эгер ушул талаптарга жооп берсе, ал бейтап келип биздин эл мындай дарыланса болот да. Эгер ошолорго туш келсе. Демек талапка жооп бериш керек да. Ошон үчүн биз ошол талаптарды сурасак болот экен да. Азыр бул жерден бир көрөрманыбыздан суроо келген экен. Гепатит башталган болсо кандай белги берет? Биз азыр айтып аткан нерсе болуш керек э? Же оорлошкондо сезебизби? Алдын алуу үчүн эмне кылуубуз кажет? Үч суроону берген окшойт.
Гепатит башында айтып кеткенде ал жеңил түрдө дагы өтүшү мүмкүн, оор түрдө дагы өтүшү мүмкүн да гепатита. Если жеңил түрдө өткөн болсо, алыңар куруп, аппендицитиңер жок болуп, бир жумада эле жакшы болуп калышыңар мүмкүн. А если оор түрүндө өтүп аткан болсо, формасында да алыңар куруйт айтып кеткендей. Аппендицитиңер болбойт, кускуңар келет, ичиңер шишит, көбөт. Анан денеңер саргаят, денеңер кычыша баштайт. Ал айтып кеткенде чоң зара өзгөрөт, агара баштайт, а кичүү зара уже кызара баштайт да белгилер. Чоң адамдар дагы да ушундай белгилер бар экен. А гепатит Б оорусу бул жуккандан кийин адам баласына 6 ай убагында адам билбеши мүмкүн. Инкубационный период 6 ай болот да. Ошон үчүн ал эч нерсе сезбей жүрүшү мүмкүн. Кээ бир учурда кичине көңүл айынып калышы мүмкүн. Кээ бир учурунда ич көп калышы мүмкүн болду. Эми кокустан УЗИ изилдөөлөрүнөн өтүп калып, боорунда өзгөрүү болуп атканын сезип калышы мүмкүн. Биздин жаштар көбүрөөк за рубеж чыгып кетип атканда, ошондо алар плановом порядке гепатиттерге тапшырат. Ошол мезгилде алар кокустан гепатит болуп калып учурун сезип калышат да. Кээ бир аялдар учетко турганда кош бөлүү боюнча билип калышат. Кээ бирлери ишке алынганда медицина тармагында иштегендер анализ тапшырганда кокустан санкнижкада ошо это да. Чтобы гепатит Б жуктуруп алган билишет. А так көбүнчө биздин гепатит Б башкы башталганда андай белги бербейт. Адамдар 6 ай, керек болсо 5-6 ай, 5-6 жыл жүрө берет, жеңил түрдө болсо билбейт. Гепатит Б менен сезгенден да. Бетапканага жатып, анализдерден өзгөрүү сезгенде дарыгер ошондон гана ал текшерип табып алышы мүмкүн да. Гепатит С нече? Гепатит С ошондой эле болот. Аны биз ласковая убийца деп коебуз, ал белги бербей, секен боорду курутуп, анан адам боор циррозунан кайтыш болушу мүмкүн да. Ошон үчүн ласковая смерть деп коет, потому что башында ал эч нерсе белги бербейт. Адамдар жылдап-жылдап жакшы жүрө берет. Анан секен эле бир паста эле 1-2 айдын ичинде боор кургап калат да. Эркелетип өлтүрөт экен да. Д менен Ен айтпай калдык. Д тоже жыныстык жол менен жугат, кан аркылуу жугат. Б менен Д эжесиндий болуп эсептелет да. А, Б, Е окшош. Б бар жерде Д дагы болушу мүмкүн деген жери бар. А Д биз Б болбойт деген жери эм бар да. А Е тоже көбүрөөк ошо кир суулардан, туура эмес жайларда тамактанган жерлерде кир талабына жооп бербеген этот, может быть, тамак ашы жакшы эместир же идиш аяктар кир жерлерден жууп калышы мүмкүн. Ал бизде аз кездешет. Демек, учурлары аз. Беш түрүнүн эң эле кооптуусу бул Б менен С экен. Б болуп эсептелет. Но Б экен. Азыр биздин учёнолор ошо С-га дарылар бар. Азыр мамлекет жактан ар бир ГСВ-да если бейтап гепатит С-га чалдыккан болсо, ага противовирусный лечение башталат. Ал азыр биздин мамлекет бекер ошо противовирусный препаратты элге берип атат. Бекер. Мурда ал препараттын көлөмү аз болчу биздин Кыргызстанда, анын акчасы жогору болчу. 15 миң, 16 миң, 17 миңге алышат эле бир коробканы. Азыр биздин мамлекет бекерге, биздин бейтаптарга жардам берип атат. Гепатит С-га. Анан гепатит Б-га азыркы учурда толук айыкса болбойт, но биз дары-дармек менен ошо вирусту уктатып койсок болот, жалпак тилде айтканда. Если вирус курч эмес болсо, ал уктап калган учурда, ал бизге андай зыяндуулук тийбейт. Ал вирус менен биз жашасак дагы болот. Төрөсө дагы болот аял киши. Если ал вирус курч, если ошо мезгилде уже гепатит С деп коебуз, неактивный фаза, вирус уктап атканда уже организмден толук чыгып кеткен учурларда төрөсө болот. Ушул төрөт деп калдык. Ооба. Кантип төрөйт? Ушуну таарак айтсак. Мисалы үчүн, мен билгенден гепатит менен ооруган аялдарга көпчүлүк учурда тыюу салат төрөгөнгө. Анан эмне үчүн деген суроого сизди жооп берсек экен деп мына кылдым. Эми биз биринчи ошо кош бөлүү аял учетко турганда биринчи ошо 12 неделде туруш керек учетко. Анан ал аял изилдөөлөрдөн өтөт, УЗИ изилдөөлөрдөн өтөт, анан печёночный тест деген анализ тапшырат. Анан гепатиттин вирус гепатит Б болгон болсо нагрузкасы текшерилет. Если гепатит Бдин нагрузкасы аябай чоң болуп, боору кыйналып аткан болсо, биз төрөлгөнгө уруксат эмес деп айтылат да. Демек ал аял өзү планировать кылыш керек да беременность. Биринчи гепатит Бден сакайып, жашына лечение алып, анан врачтар
дәрігерлер ова төресің болады дегеннен кейін ана пландаштырыш керек та. А бізде көп учурлар билбей калат, ана без плана бойында болып калат, ана кыйналып калат деген көбүнчө. Бул жерде дагы бир суроо келген, саламатсыздарбы? Деги эле ушул гепатит оорунун алдын алуу үчүн ооруканаларга кайрылып, алдын ала турчу укол алсак зыяны жокпу дейт. Бул жерде эмдөө жөнүндө сөз болуп атат окшойт азыр. Азыр, например, бала төрөлгөндөн баштап эмдөөдөн өтөт, вакцинацияда ошо вирусный гепатит Б вакцинациядан өтөт. Анан уже бая бою жетилип 17 жаштан кийин вирусный гепатит Б-ге дагы ревакцинация өтүп коюш керек. Азыр биздин мамлекетте бекер вакциналар келген, ошо эмдөп атат гепатит Б-ге. Мен кечээ өзүм жакында өттүм. Бирок 3 этаптан турат. 0, 1, 6 экен. Кандайдан түшүндүрдүм? 0, 3, 6 эле. Уже Б-нин бая вакцинациясын бергенде организм өзү күрөшүп, карама-каршы антитела чыгарат да. Анан айлана чөйрөдө ал контакт болгондо уже иммунитети болуп, ага күрөшө алат да. Күчтүү болот. Вирустун 0,16 болсо керексе мен биринчи айда алдым, а бир айдан кийин кайра экинчи алдым. Алты айдан кийин барып туруп үчүнчү жолу алдым. Үч этаптан экен. А гепатит аны оорубаш үчүн ал тазалыкты кармаш керек да. Тазалыкты сактаса. Биздин көрүүчүбүз ушул суроону сурайм деп атат окшойт. Мисалы үчүн бизге окшоп мындай чоң жашы чоңдор барып туруп азыркы мен алгандагыдай эмдөөнү алган болсо зыяны барбы жокпу? Биринчи сиз текшериш керек да. Сиз биринчиден печёночный тест тапшырышыңыз керек. Бут гепатиттерге тапшырасыз. Анан гепатит жок деген мезгилде анан алсаңыз болот. А если уже гепатит Б сиз болупсуз, сизде вирус бар деген болсо, анда аны алыш кажети жок. Демек бунун зыяны жок экен. Жалаң гана пайдасы болушу мүмкүн экен. Бул жерде ушул эле гепатиттердин түрлөрү, башкалары алдын алуу жөнүндө айтып атабыз. Мисалы үчүн дарылоого жеткен болсок. Кудай сактасын, эми гепатит болуп калды. Дарылоо канча убакыт жүрөт? Дарылоосун эгер гепатит А'ны алсак, анын формасына каралат. Жеңил формасы болсо гепатит А тасталып диагноз коюлса, ал ГСП дарыгерлердин тобунун көзөмөлүндө үй шартында дарыланса болот. Жеңил түрдү болсо. Гепатит А бул сарыкты үйдө дарыласа болот. Да. Эгерде формасы аябай курч болуп, анализдери өтө повышенный болуп, бала кыйналып атса, аны инфекционный отделенияда инфекционист дарыгердин көзөмөлүндө бетапканада дарылаш керек да. Алардын лечениясы 2 жума, курч мезгилде 3 жумадагы болушу мүмкүн. Анан ал ооруп бүткөндөн кийин 6 ай этиятташ керек баланы. Туура тамактандырып, 6 ай диета кылыш керек. Оор жумуш кылдырбай, арайда анализдерин тапшырып, этият кылыш керек. Гепатит А менен ооругандан кийин уже боорда кичине тыртык калышы мүмкүн. Что бая боор азмас кургап калышы мүмкүн да, азмас тыртык калат. Бирок боор кайра өзүн калыбына келет. Өзгөчөсү өзүнө да калыбына келет. Өзгөчөсү бар. А вот Б целардын дарылоо өзгөчөлүктөрүчү? Эгерде гепатит Б жууп калган болсо, аны биз 6 айда бир ПЦР анализ менен вирустун акыбалын карап турабыз. Если вирус уктап аткан болсо, ал организмге зыян келтирбейт. А если вирустун көлөмү 10 миңден ашып, аябай курч болуп келатса, ага противовирусный дарыларды биздин бейтап көп убакытка чейин врачтар дарыгерлердин көзөмөлүндө ичип туруш керек. А гепатит С-га дагы азыр дарыларыбыз бар. Аларды биздин бейтаптар ичкенден кийин толук ошо вирустан айыгып жатышат. Жакшы. Ушул айыгып аткандар, мисалы үчүн азыр бизди көрүп отургандардын арасында ушундай симптомдору бар болгон болсо, же болбосо ошол гепатит менен ооруганын билген болсо, бирок азыркы алып жаткан мисалы үчүн кандайдыр бир дарылануусу же башкасы жардам бербей аткан болсо, сиздерге кайрылса болобу? Кайрылса кайрге кайрылыш керек, кимге кайрылыш керек, ушуларды айтып кетсеңиз жакшы болот эле. Биз биздин дарыгебиз ошо Андромед топ клиника Горгай, напротив Горгай жайгашкан Куликова 2-нчи көчөдө. Анан дагы Андромед 2 деген бөлүгүбүз бар. Ошол жерде келсеңиздер, мен врач, терапевт, эндокринолог, стажым уже 19 жыл болду иштегениме элдер менен. Кайрылсаңыздар, жардам беришке аракет кылабыз. Эгер мүмкүн болсо, сизге түз кайрылса болобу? Түз кайрылса болот. Эме болсо, бул жакка номериңизди айтып койсоңуз болот. Таштап кетебиз.
0755-77-82-08. Ошо номерге чалып, же ошол эле номер WhatsApp менен кайрылсаңыздар болот. Эң сонун. Рахмат чоң. Ушул лечениясын алып бүттүк, андан кийинки оор эмеден өттүк. Цены дарыласа болот дедиңиз, Б-ны дарылаш кыйынырак, анын дары-дармеги азырынча жок дедиңиз. Дары-дармектер бар, но алар толук вирусту жок кыла албайт. Аны только күчүнү азайтырсак болот да. Вот ошону азайтырдык дедик. Нагрузкасы. Нагрузка азайды, адам өзүнө келди бир аз. Же болсо гепатит С-ны дарылап бүттүк. Дарылоодон кийинки жашоо кандай болуш керек? Дарылоо бүткөндөн кийин алар дарыгердин көзөмөлүндө болот. Жылда бир же эки жолу анализдер тапшырылат. ПЦР деп коебуз. Ошо көлөмүн көрүп турушубуз керек. Анан тамактанууда ошо тамактарды бууга бышырып, карга бышырып, дымдап, өтө оор курулган тамак, чучук, куйрук, өтө оор тамактарды иштетпеш керек да. Анан өтө оор жумуш дагы болбойт. Стройкада иштеген, оор жүк көтөргөн дагы күч келет да. Демек оор тамактар менен оор иштен алыс болуш керек экен да. Бул жерде дагы бир суроо келиптир. Саламатсызбы? Ачуу жебе, майлуу жебе деп айтып калышат, бирок мен көп ушуларды жейм. Ушул нерселер боорго күч келтириши мүмкүнбү дейт. Боорду айтып кеткендей суюктук чыгат да, өттүн суюгу деп коебуз, желч деп коет орус тилинде. Көк суу деп койсом болот. Ошонун максаты ошо түшкөн май азыктарды аш кылат да. Если сиз ашыкча нормадан майды көп иштетсеңиз, анда ал майыңыз уже топтоло баштайт. Боордо аны өттүн суюгу коюлуп таш болушуна алып келиши мүмкүн да. Мына симптомсуз өткөн ооруларды сөзсүз врачка барып билсе болобу же өз алдынча билсе да болобу аны? Эгер адам баласы өзүн аябай сүйсө, жакшы көрсө, ал жылда бир жолу профосмотрдон өтүп коюш керек да. Биз мурда иштегенде поликлиникада ар бир ишканага барып ошо ишкананы профосмотрдон өткөзөт элек. Азыр дагы ал чаралар өткөзүлсө керек. Ошо мезгилде көздөрү саргайып калып, ичтери көбүп, ооздору ачык болгон адамдар даттанууларын угуп, анан биз аларда наблюдение кылат элек да. Ошондо биз дагы профосмотрдо ошо оорулуу адамдарды эртерээк аныктайт элек да. Ошон үчүн мен айтар элем, элдин арасында ошо профосмотр иштерди алып барыш керек. Анан бизде Дени Сак Эл деген организациябыз бар, медицинский, алар дагы элге бекер кызмат кылып, азыр райондорго чыгып, ар кандай ооруларды эрте аныктап, аларды учетко алып, иштер болуп атат. Анан ГСВ врачтар дагы азыр келген бейтап менен жакшы сүйлөшүп, аларды анализдеп таап атышат да. Азыр бизде бардыгы тармактар жакшы иштейт. Эми адам баласы өз үчүн дагы өзүнө сүйүп бир тапшырып койсо болот. Печёночный тест деп аталат анализ. Ал анализ тапшыруу үчүн ошол күнү майлуу нерсе, өтө оор нерселер жебей, көп нагрузка кылбай бир күн алдын даярданыш керек. Анан эртеси күнү ачка барып тапшырып койсоңуздар болот. Анан сиздерге да барып тапшырса болобу? Любой тармакта ошо. Частный лабораториялар, ГСВ лабораторияларга тапшырсаңыздар болот. Демек, урматтуу көрүүчүлөр, лабораторияга барып, печёночный тест, башкача айтканда боор тести деп туруп, мүмкүн болушунча эртерээк тапшырып койсоңуздар, өзүңүздөрдүн анализиңиздерди ошончолук эрте билип, алдыга эч ким оорубасын, бирок ооругандык же кандайдыр бир вирустук оорулар болгон болсо, аны алдын ала аныктоого шарт түзүлөт экен. Ушул эле жерден мен бир эмени айткым келет. Эмне үчүн акыркы учурда гепатит, ушул вирустук гепатит көбөйүп баштады деген суроо? Биринчиден адамдын өзүнө кайдыгерлиги болуп эсептелсе керек дейм да. Жаш балдарды карасак, эми аны жакшы көзөмөлдөбөсөк, ошо гигиенага биз ошо кичинекей мезгилден үйрөтүшүбүз керек. Колуң самын менен жуу, эшиктен кирдиңби колуң жуу, ажатканадан чыктыңбы колуңу жуу, колуң таза карма деп баланы биз ошо кичинелигинден үйрөтүшүбүз керек да. Но биздин балдарыбыз көбүрөөк ата энеси Россияда, алыста, алар чоң эне, тай энелердин көзөмөлүндө болгон үчүн аларды может күчү жетпей атат дейм да. Анан көп бойдок балдарыбыз көбүнчө эшикте болот, жүрүшөт.
ана арканда уюмдарга кетип калышат, ал жакта мынан чегип көр, мынан сайынып көр деген жерлер болуп калат. Ошондон баштап инъекциондуу наркотиктерди колдонушат, бирөөсүн бирөө сайып, экинчисин бирөө сайып, ошондон дагы гепатит Б курч болот. Анан балдарыбыз алыскы жерлерде жүрүшөт, алар ар кандай жыныстык жолдорго башаламандыкка барышат, ошондуктан дагы алар ошо венерекалык оорулар, ВИЧ оорулардан кошо вирустук гепатит ооруларды жугузуп алышат да. Анан өзгөчө дагы косметикалык процедуралар, косметикалык процедураларды дагы жууп калышы мүмкүн. Ар бир бетапкананын ачыш үчүн биринчи ошо бардык талаптарга жооп берсе, ошондо гана жукпашы мүмкүн да бул оору. Жерде дагы бир суроо келинген, саламатсызбы? Эмдөөнү кайсы жерден алсак ишеничтүү болот дейт. Семейный алалы деген биз дейт. Эмдөөнү көбүрөөк жашаган жериңизден, дарегиңизден бесплатно алсаңыз болот. Жашаган даректен. Демек жашаган жериндеги поликлиникадан, жергиликтүү поликлиникадан алсаңыз болот. ГСВ тогумуна кайрылсаңыз, алар сизге жардам берет. Үй бүлөлүк врачтар тобу деп коюшту да? Үй бүлөлүк дарыгерлер тобу. Үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна кайрылган болсо. Тилекке каршы биздин убактыбыз соңуна чейин баратат. Эми тилекке каршы эмес, бул жараткандын ыйык айы деп коюлу, ороза айына байланыштуу. Урматтуу көрүүчүлөр, ороза айына байланыштуу биз берүүбүздү жарым саат алдыга жылдырганбыз. Кандай болсун, сиздер менен дайыма түз эфирде болгону даярбыз дегендей. Азыр сизге эфирдин аягында өзүңүзгө эркин микрофон берейин. Бул жерде мен сизге даярдаган бардык эле суроолор өз жообун алды деп эсептейм. Бул жерде башкалардан келген суроолорго да жооп бердиңиз баарына. Биз айтпай калган, биз элдерге жеткире албай калган кандай маалымат калды? Эгер калган болсо, анан жеке сиздин өзүңүздүн элдерге ушул боорун сактоо үчүн каалоо тилектериңиз болсо айтып кетсеңиз. Биринчиден баардык кыргызстандыктарды ыйык кирген Рамазан айы менен куттуктаймын. Ден соолукта болгула, оорубагыла. Эгерде азыркы айтып кеткен белгилери болсо, кечикпестен дарыгерлерге кайрылсаңыздар болот. Биздин адрести айтып кеттик, Кулигова көчөсү, Андромедо клиникасы. Менин атым Фируза Абдымыталовна, дайым силерге жардам бергерге даярмын. Өзүңөргө мындай ар бир мекемеге барганда, тиш доктурга барганда, косметологияга барганда өзүңөргө мындай кандай десем, так болгула, сак болгула, өзүңөрдү этият кылгыла. Дайым если түшкүлүккө түшүп, гепатит болуп калсаңыздар, дайым анын жолу бар, жардам бергенге болот. Тойго толук айыкса дагы болот. Просто түшкүлүккө түшпөшүңөр керек. Мен айтар элем, оорубагыла дагы, ден соолукта болгула. Биз силерге дайым жардам бергенге даярбыз. Эл үчүн кызмат кылабыз. Эң сонун Фируза айым, сизге рахмат чоң. Дагы бир жолу кайталай кетейин. Кайсыл гана мекемеге барбаңыз, Фируза айым мени туура деп айтып турасыз, эгер туура эмес сүйлөп койгон болсом. Кайсыл мекемеге барбаңыздар, эгер ал мекемеде кандайдыр бир денеге жарат келтирүүчү деп коюлу инструменттер менен иш алып барган болсо, эгер денеңиздин кайсыл жерин кескилеген болсо же болсо ошол эле мезгилде терини жабырлатуучу укол, ошол эле ийне, шприцтерди колдонуп туруп сизге кызмат көрсөткөн болсо, ошол бардык инструменттерди, ошол шприц ийнелерини мүмкүн болушунча сиздин көзүңүзчө бир жолу колдонуучу гана инструменттерди колдонуңуз деп суранууну унутпаңыздар. И эгер көп колдонуучу инструменттер болгон болсо, сиздин көзүңүзчө аны тазалап жууп, андан соң гана иштеткени мүмкүнчүлүк бериңиздер деп айтмакчымын. Ушун менен биздин берүүбүз соңуна чыкты. Кандай болбосун, саламатта туруңуздар, өз ден соолугуңуздарга кам көрүңүздөр.